Куранды кыргызча окуса болобу? Себеби араб сөзүнө тилим келбей, башка мааниге өтүп кетип, сөз мааниси бузулуп, Аллага акарат сөз айтып аламбы деп коркуп жатам. Ушул эки суроомо так жооп берип койсоңуз. Эми «так» деген сөзүңдү мен так эмес дагы жооп беришим мүмкүнбү деп, кандай, эмне деген сөз бул, билбейм мен. Бул мага мындай сиз так эмес жооп берип койсо, ошол жерде так жооп бериң деген сөзбү, түшүнбөйм. Ошон үчүн суроо жазганда кекетпей, мокотпой, мындай бир маданиятты билиш керек. «Жооп берип коюңуз» деп сурап болду, так жооп берип кой. Сен алдадыңбы бир жарым жыл, эмне деген сөз бул? Базарга барып туруп «Мага алдабай сатып коюңуз» дейсиңби? Сен алдап сатам күнүгө. Эмне деген сөз бул? Жок, араб эмес ажам калкы Куран окуса, аракет кылса, кыйналса, эки эсе сооп берилет. Атайлап ката окусаң, 100 жылдан бери намаз окуйсуң, Фатиханы арабчаны үйрөнүп албасаң, өзүң күнөөкөр болосуң да. Футболист аттарын жакшы билесиң, адашып кеткен тооктордун баарын түс түсүнөн билесиң, 60 коюң бар, 60 козунун баарын жаттап алгансың да, козун жылыга туулуп турат, баарын адашып билесиң, улакчы аттардын баардыгын билесиң, куда сөөктөрдүн баарын билесиң, 28 тамганы жаттай албайсың. Кандай? Ушага окуйсуң орусча газеттен баардыгын, Текебаев мынтиптир, анан Атамбаев мынтиптир деп. Анан Куран жаттаганга убактың жок сеники. 50 жылдан бери намаз окуйсуң, бир жылда бирден тамга жаттасаң, 28 жылда Куранды окуп алат болчуң сен. Үйрөн, үйрөн. Ондо аварияга өлүп калам деп башты айдабай эле кой. Айдаган үйрөнүп алдың машинаны, бир убакта билбейт элең. Лифтке түшкөн үйрөнүп алдың, лифтке түшүп чыгып атасың, түшүп атасың, кайра самолетко түшүп атасың. А саатты үйрөндүң, керек экен, пул санаганды үйрөндүң, керек экен, курсту дагы билип алдың, анан тамгага келгенде билбейсиң. Айткан сөзүң фатихаң, 50 жылдан бери намаз окуйсуң, фатихаңдын жарымы жок. Эмне деген болду бул? Үйрөнүш керек. Кыргызчасын оку, маанисин үйрөн. Бирок ошон үчүн дин бузулбай келатат. Христиан дининде ар бир улут өзү Инжилди которуп алып, орустардыкы орусча, башканыкы башкача болуп кетип, ошого дин чачылып кетти. Биздин башыбыздын биригип турганы ошол өзөгүбүз араб тилинде Куран. Ошон үчүн биз чачылган жерибиз жок. Бузукулар чыгат, ошо наракка кете берет, тозокко түшүп кете берет, бирок Куран тура берет ордунда. Осмон империясын бузуп, Ататүрк лаин келгенде арабчаны жок кылды. «Азандарды түркчө айткыла» деди. «Араб тамганы жоготуп, силер жанагыдай латын тамганы киргизгиле» деди. Паранжини жок кылды, жоолукту жок кылды, башына кызыл тебетей кийгизип, эркектер сакалын алдырды. Куду ушу биздин Ленин, ошолордун Ататүркү капыр. Эми Эрдоган келип, азыр араб тамгалары үйрөтүш эми кирди школдорго. Түркия Осмон империянын борбору болуп турган, араб тамга тааныбай калышты. Түркияга барсаң, китепканада эски китептер, 100 жыл мурдагы китептерди азыркы балдар окуй албай калды. А биз дагы ошондой болдук. Тоголок молдонун Зарзаманын окуй албайсың жанагы араб тамгасында, тааныбайсың сен. Сен эмес, Түгөлбай Сыдыкбеков дагы тааныбайт, сен эмес, Казат Акматов дагы билбейт азыр. Эмне үчүн? Адамдардын өздөрүнүн өтүп кеткен тарыхынан, өтүп кеткен мурастан, турастан ажыратыш үчүн тамганы өзгөртүп койду. Молдо Кылыч жазып кеткен же Мажмаил Максуд, Мухтасардын шархы, Максуд Кожа түркий тилде, эч ким окуй албайт азыр. Сенин тилиңде ошо араб тамгасы менен. Эмнеге? Сени маданиятыңан бөлдү, сени жанагы тоок басып чыккан чожо эмес, инкубатор кылгысы келди сени орустар. Ошого тамгаңан бөлдү сени. Ошентип азыр кулдай болуп калдың, тарыхың ким экенин билбейсиң. Ошо бияктагы бетин жуубаган, көчүгүн жуубагандардын баарын ээрчип басып жүрөсүң. Алар сени ээрчиш керек эле, сен аларды ээрчип басып жүрөсүң. Кечки арактан башы көтөрүлбөгөн, эркек катыны билинбеген, зина дегенди билбеген, нике дегенди билбегендерди ээрчип басып жүрөсүң сен азыр. Парз намазда лукма берсе, анан имам ошону алса болобу дейт. Парз намазда имам адашса, ошол намаздын ичиндеги лукма берсе, имам алса болот. Анан сыртында бирөө китеп карап отурса, анан биякта окуп аткан адам ошол лукма берсе, бул алса, намазы бузулат. Анткени сырткы аалам менен контакт, байланышка чыгып кетти деген сөз болот, болбойт. Укканда дароо ошону оңдосо, түшүнүктүүбү, тууган? Анткени сырткы ааламга байланышпаш керек бул. Арам айвандын сүтү кийимге тийсе, нажас болобу дейт. Ооба, эти арамдын сүтү дагы арам, нажас дагы болот, тийсе арам болот. Физи нажас болот. Казанга ит тийген болсо, ошол казанды колдонсо болобу дейт. Ит барып, иттин куйругу тийип кетсе, эчтеке болбойт, чайкап эле коесуң. Ит тили тийип, ит жайлаган болсо, казанды катыран кылыш керек. Катыран дегени кандай? Жууп, көмкөрүп, кургатып, дагы жууп, көмкөрүп, кургатып. Бул илгерки куюлган казандарга. Анан азыркы пластмасса идиштер болот го, аны жөн эле жууп туруп, жанагыдай кагаз менен сүртүп туруп, дагы жууп, дагы сүртүп кое бересиз, аны кургатыш шарт эмес. Анткени илгерки казандарда куйганда ичинде чуңкур чуңкур тешиктерди болуп, аны кургатмайынча суу кетпейт эле. Түшүнүктүүбү? Же ошондой казандар болсо, жууп туруп, жана фен менен кургатып туруп, анан дагы үч жолу ушундай кургатканда гана таза болот. Мас абалда же 1-2 күн ичип, аялы менен урушуп, үч талак деп жиберсе өтөбү дейт. Мастын талагы түшөбү деген сөз. Хамбали мазхабта, Малики, Шафи мазхабта мастын талагы түшпөйт. Ханафи мазхабтан имам Тахави, имам Кудуридин мастын талагы түшпөйт. Осмон империясы ханафи мазхаб менен 6 кылым өкүм сүрүшкөн, алардын муфтилери мастын талагын түшүргөн эмес. Бирок биздин китептердин баардыгында мастын талагы түшөт деп айтылынат. Анткени ошол арам тамак ичкендиги үчүн ошого жаза катарында түшсүн деп айтылынат. Бирок ошол аракты бирөө басып алып, оозуна куюп койсо же арам эмес нерсе менен мас болуп калса, мисалы үчүн, наркоз, доктурга барды, операция кылам деди, экөө сайды, мас болуп калды, катыныга талагы түшпөйт бул учурда. А бирок өзү аш ичип атып, чай ичип атып барып, арак ичип алып талак берсе, ханафи мазхабтагы көпчүлүк аалымдардын пикиринде анын талагы түшөт. Өтүп кеткен же тирүү адамга истигфар, таспих айтып, хадия кылса болобу? Боло берет. Өлгөн адамга, тирүү адамга же эми туула тургандарга деле. Мисалы үчүн, бүгүн көп таспих айтып туруп, ушул окуган таспихларымдын сообун иншалла туула турган неберемин неберелерине багыштадым, оомин десең, Кудайым сактап турат, иншалла, тие берет ага. Өлүш шарт эмес сооп жетиш үчүн. Өлүш шарт эмес. Биздин кыргызда сени адамдар макташ үчүн өлүш керек да. Өлсөң, анан сени мактайт, ага чейин мактабайт, жамандап тура берет ошондой. Ушундай жакшы эле дейт ошондой. И сооп жетиштен өлүш шарт эмес. Эгерде билбестен процентке акча берсе, аны түшүнгөндөн кийин кечирим сурап, ага кайра акча берип, ыраазычылыгын алса, күнөөсү кечирилеби? Жок, андай тартип болбойт. Бирөөгө акча бердиң процентке, тобо кылдыңбы, берген акчаңын өзүң аласың. 100 сом бердиң, 200 сом кылып бер деп, 100 сомуңду аласың, болду, калганын албайсың. Ошентип тобо кыласың. Ага акча берип ыраазы кылыш шарт эмес. Түшүнүктүүбү? Эгерде сен ага 100 сом бердиң, 200 сом кылып бер деп, 150 сом алып койгонсуң, ошол алып койгон 50 сомун кайтарып бересиң. Айтор, өзүң берген акчаны өзүң алсаң ошондой. Ал эми алган адамчы, ал тобо гана кылат. Алып жүргөнсүң, эми билдиң, тобо кыл, болду.